Дүйшөбайдын кош кашкаты. Акелер, мына камеранын алдына качыңыздар. Биринчи атты жепелейбиз, бол музга тезирээк. Жок, аке, кичине отуруп алыңыз. Эсен байке, качыңчы артка. Көк аттан өтүп кеттиңиз. Эмне койчу? Шепелей атабыз, байгени алабыз. Алар аты. Биринчи ат, биринчи ат. Мына экинин алдында. Мына колонка эмне кылып атат? Канча миң? Ушунда караңыз. 30 000 сом. 30 000 сом биринчи атка. Экинчи ат. Экинчи ат. Туратбеков Абсамат, Кошорек. Каяк? Кошорек Турат. Экинчи ат. Содар, мына тартып кой. Аякта эле турбай. Экинчи ат Кошорек Турат. Келатат. Келатат, келатат. Өтө жакта жүрбүз. Тезирээк, тезирээк, кел. Төрешке, делай, братан. 25 000 сом акча. Айрыге. Экинчи ат Туратбеков Абсаматтын Көк серең аты. 25 000 сом акча менен сыйланат. Адам өтүп кетиптир да. Үчүнчү ат Бердибай Бекиш Күйөташ Коен аттуу аргымагы менен сыйланат. 20 000 сом. Мына 20 000 сом. Я бир келиш керек эле да, бир келиш керек эле. Үстүндө адамы жок келген ат ушул. Үстүндө адамы жок келди ушул ат. Үстүндө адамы жок келген ат. Төртүнчү ат Балиев Кенен. Ана бала жүрүп калды. Бир келат да. 12 000 сом акча менен сыйланат. Ким бул? Көк артпы? Бешинчи Ашматов Бакыттын Чарчагас аты сыйланат. Жору. 10 000 сом акча. Бешинчи Жору. Бастырсаңчы. Бактыбектин аты. Байтулуу Чарчабас. Чарчап калды дейсизби? Алтынчы ат Маматазимов Исабектин Кайтар аты сыйланат. Жору. Алтынчы место. Жору. 8000 сом акча менен сыйланат. Жору деп коюң. Маматазимов Исабек Жору. Карты. Алдыда турасың. 5, 6 келиптир да биздикилер, а. Жетинчи ат Топчубаев Карен Көгөк. 6000 сом акча менен сыйланат. Эрте тез тез бастырып коесуздар, аксакалдар. Топчубаев Карен Көк ат. Көгөк. Жетинчи место. Сегизинчи место Маматазим уулу Зулкухан Тор аты менен сегизинчи болуп 5000 сом акча менен сыйланат. Каяктан жүрсүң? Куттуктайбыз. Жору Зулкухан Зухалам. Видеонун Кличкасы. Тогузунчу ат дагы деле Я Акназар, колуң көтөр. Халыс. Акназар, колуң көтөр. Чарчап калдың.